чогуу сыйынабыз. Бизди сүйгөн, биздин ырайымдуу, мээримдүү асмандагы Кудай Ата. Биз Кудайдан алыстап күнөөгө баткан адамдардан элек бардыгыбызды аяп, өз мээриңиз менен бизди күнөөлөрүбүздөн арылтып, каардуу сотко барбай тургандай кылып Ыйса Машаяк өзүнөн төккөн ыйык каны аркылуу биздин күнөөлөрүбүздү түбөлүккө кечирип, биздин иштерибиз, эмгегибиз эмес, бир гана өз ырайымыңыздын негизинде куткарылуу ишин аткарып, өз балдарыңыз кылып, түбөлүктүү асман падышачылыгына бара турган даңктуу үмүт бергендигиңиз үчүн, баардык ырайымыңыз үчүн сизди даңктайбыз. Ушул саатта Ыйса Машаяктын ыйык каны аркылуу куткарылууга ээ болгон адамдардын баардыгы чогулуп, сиздин ырайымыңызды даңкташ үчүн, сөз үйрөнүш үчүн, баарлашууда чогуу болушубуз үчүн чакырганыңыз үчүн ыраазыбыз. Биздин арабызда ар дайым чогуу болуп, биз аркылуу иштеген Кудай ар бир адамды өзүңүз жетектеп, өзүңүздүн ырайымдуу колуңуз менен ар бир адамга керектелүүчү ырайымыңыз менен мол кылып толуктап бериңиз. Биздин мамлекеттеги бардык жыйындар, кыйынчылыктарга карабастан бардык иштерин, ишенимин сактап келе жаткан бардык бир туугандарга Кудай дагы да болсо күч кубат берип, кайраттуулук менен көптөгөн адамдарга ушул жакшы кабар сөзүн жеткире тургандай кылып өзүңүз колдонуңуз. Бир нече күндөн кийин баштала турган биздин жайкы конференцияга дагы Кудай өзүңүз жардамыңызды берип, биз менен чогуу болуп, биринчиден куткарылууга ээ болгон адамдарга бир тилекти, бир ойду, бир каалоону берип, жакшы кабарды таркатып жаткан учурда сизге таянуу менен көптөгөн адамдар куткарылууга ээ болуп, сизди даңктай тургандай кылып чын дилибизден каалайбыз. Бардык кыйынчылык иштерди Кудай сиздин колуңузга гана тапшырабыз. Өзүңүз жетектеп, өзүңүз бир болушуңузду каалайбыз. Алсыз болгон адамдарды, оорулук адамдарды Кудай өзүңүз жетектеп, кайраттуулук, күч кубатты, ден соолукту берип, мындан аркы жашоосун бир гана сизге кызмат кылуу менен, сиз тапшырып берген иштерди жакшы аткара тургандай кылып жардам бериңиз. Бул саатта дагы бизге бере турчу өз сөзүңүздү уруксаат берип, сиздин улуу эркиңизди таанып билгидей бололу. Биздин куткаруучу Ыйса Машаяктын ысымынан сыйындык. Амин. Даңктоо группасы даярдаган ырды чогуу угабыз. Amen.
Ыйык жазууну чогуу ачабыз. Марк жазган жакшы кабар 2-бөлүм. Марк жазган жакшы кабар 2-бөлүм. 1-аяттан баштап 12-аятка чейин окуйбуз. Марк 2-бөлүм 1-аяттан 12-аятка чейин. 12-ге чейин окуйбуз. Бир нече күндөн кийин Ыйса кайрадан Капернаумга келди. Анын үйдө экендиги маалым болоор замат көп эл чогулуп калды. Ал эмес эшиктин алдында да орун калбай калды. Ыйса болсо элге Кудайдын сөзүн айтып жатты. Ошондо 4 киши ага бир шал оорулууну көтөрүп келди. Алар элдин көптүгүнөн Ыйсага жакын бара алышпай, үйдүн чатырын ачышты да, ал турган үйдүн төбөсүн тешип, шал оорулууну төшөгү менен түшүрүштү. Алардын ишенимин көргөн Ыйса шал оорулууга: "Балам, күнөөлөрүң кечирилди" деди. Бул жерде бир нече мыйзам окутуучулар отурушкан эле. Алар: "Эмне үчүн ал ушинтип айтып жатат? Ал Кудайга акарат келтирип жатат. Күнөөлөрдү бир Кудайдан башка ким кечире алат?" деп ойлошту. Ошол замат Ыйса руху менен алардын оюн билип: "Эмне үчүн ушинтип ойлоп жатасыңар? Шал оорулууга кайсынысын айткан оңой? Күнөөлөрүң кечирилди дегенби же ордуңан туруп төшөгүңдү ал да баргын дегенби?" Бирок адам уулунун жер үстүндө күнөөлөрдү кечирүүгө бийлиги бар экенин билишиңер үчүн деди да анан шал оорулууга: "Сага айтамын, ордуңан туруп төшөгүңдү ал да үйүңө бар" деди. Ал ошол замат ордунан турду да, төшөгүн көтөрүп алып, бардыгынын көз алдында сыртка чыгып кетти. Ошондо бардыгы таң калып: "Биз эч качан мындай нерсени көргөн эмес элек" деп Кудайды даңкташты. Ушуга чейин окуйбуз. Өзүңүздөр жакшы билгендей, мен мурунку жумада биздин пресвитерлер менен жана андан сырткары көптөгөн бир туугандар менен Америкадагы биздин Лос-Анджелес жыйынына барып, жайкы конференцияны өткөрүп келдик. Америкада дагы кыйынчылыктарга карабастан жакшы кабарды өтө жакшы түрдө таркатып жатышат. Бул жайкы конференцияда да көптөгөн адамдар чогулушуп, алардын ичинен көбү куткарылууга ээ болду деп мен ишенемин дагы, Кудайга ыраазымын, Кудайды даңктаймын. Америкада көптөгөн тилде сүйлөгөн адамдар жайгашкандыктан, ошол себептер менен конференцияда дагы корейсче, англисче, испанча, кытайча тилдерде өткөрүлдү. Андан сырткары көптөгөн адамдар чогулган учурда котормочулар аркылуу сөздү жеткирип жаттык. Америкада дагы илгерки учурда мурунку жылдары дүйнө жүзүнө ошол Америкадан миссионерлер таркап, пасторлор барып сөз таркатчу эле. Бирок азыркы учурдагы көрүнүштөр менен байкай турган болсок, азыр андай нерселер өтө аз. Цивилизация өтө өнүккөнү менен, жашоо өнүккөнү менен жакшы кабарды таркатуу, же болбосо Кудайдын сөзүн таркатуу иши бир аз токтоп калды, же болбосо аз болуп калгандыгы бизди өтө өкүндүрөт. Бирок башка дүйнөнүн мамлекеттерине салыштырмалуу дагы да болсо Америкада көптөгөн Кудайга ишенген адамдар жашап жатат. Биздин жыйындагы азыркы учурда Америкадагы көптөгөн шаарларга, штаттарга сөздү жеткирип жатабыз.
Испаниялыктар Америкада 55 миллион жашайт экен. Ошондуктан биздин пасторлар испан тилин үйрөнүшүп, колдон келген бүт аракетин жумшап, испан тилинде ошол жакшы кабарды таркатып жаткан учуру. Башкача айтканда, алар негизинен мексикалыктар, алар азыр испаниялыктар деп аталышат. Лос-Анджелес жыйынында мексикалыктардан куткарылган адамдар 200, ал эми биздин корей кишилери болсо 100дөн ашык. Мексикалыктар ошо корейлерге салыштырмалуу 2 эсе көп. Бул жылы дагы конференция өткөргөнүбүз Лос-Анджелестен бир аз түштүк жакты барган кезде Санта-Ана деген чоң бир жер бар экен. Имарат, ошонун ичинен биз конференция өткөрдүк. Лос-Анджелес жыйыны болсо өтө чоң. Ошол имаратты ижарага алуу менен ошол жерде чогулдук. Ошол жерде конференция дагы болуп өттү. Америкада дагы бир имаратты ижарага алуу деген бул өтө кыйын нерсе. Бирок Кудай өзү жардам бергендиктен ошол имаратка ээ болуп, азыр ремонттоп, эки жагын жакшы даярдоо менен биздин бир туугандар чогулуп жатышат. Америкада эң эле көп калкы бар шаар бул Лос-Анджелес деп аталат. Ошол Лос-Анджелес аркылуу чынында калкы канча экендигин билбейм, бирок Сеулга салыштырмалуу алардын калкынын саны өтө көп. Ошол себептер менен Лос-Анджелес аркылуу көптөгөн биздин жыйындар пайда болуп, көптөгөн адамдарга ошол жакшы кабар сөзү жеткирилет. Дүйнөнүн акырында дагы ошол Лос-Анджелесте көптөгөн жыйындар пайда болот деп ойлойм, ишенем жана ошого сыйынам. Анткени азыр Америка боюнча 20дан ашуун биздин жыйындар бар. Күтүлбөгөн жерден коронавирус дагы бир аз күчөп, күн дагы аябай ысып кетти. Коронавирус кайра көбөйүп баштагандыктан, ар кандай чектөөлөр дагы киргизиле баштагандыктан бир аз кыйынчылыктар пайда болду. Бирок ошого карабастан, токтоп калбастан биз пландагандай эле, биз каалагандай эле жайкы конференция өтүшүн сөзсүз түрдө бардыгыбыз чын дилибизден каалайбыз. Бардыгыңыздарды ошол конференция үчүн сыйынып берүүңүздөрдү суранып кетер элем. Азыркы биз окуп кеткен бул аяттардын негизинде Ыйса күнөөкөрдү кечирген, ошол аткарган иши жөнүндө, күнөөкөрдү Машаякка алып келген адамдар бар. Ошол себептер менен бүгүнкү биздин темабыз күнөөкөрдү Машаякка алып келген адамдар деп белгилеп койдум. Ыйса Машаяк Капернаумга келген учур эле. Ошол учурда Ыйса Машаяк Капернаумда бар экенин билип, көптөгөн адамдарга ошол маалым таркаган элек. Элдер ушунчалык көп чогулгандыктан, жада калса эшиктин алдында дагы орун калбай калды. Бут коерго жер жок болуп калды. Көптөгөн адамдар чогулду деген сөз. Ыйса кайсыл жерге барбасын, көптөгөн адамдар анын артынан ээрчип жүргөндүктөн, Ыйса жана анын шакирттери эс алганга дагы убактысы жок эле. Ушунчалык чарчаган дагы болушу керек эле. Сөз дагы таркатып, оорулуу адамдарды айыктырып, алсыздарга күч кубат берип, 3,5 жыл бою тынымсыз чарчабастан ошол ишти аткарган эле. Ыйсанын учурунда да көптөгөн адамдар чогулушуп, эшиктин алдында да орун калбай калды эле. Ошол учурда Ыйса Кудайдын сөзүн айтып жатты эле, асман падышачылыгы жөнүндө. Күнөөкөрлөр куткарылууга ээ болуп, асман падышачылыгына бара ала турган
чындык жөнүндө элдерге жеткирип турган элек. Бирок 3-аятты карасак, ошондо 4 киши ага бир шал оорулууну көтөрүп келди. Алар элдин көптүгүнөн Ыйсага жакын бара алышкан эмес. Шал оорулуу адам ал төшөктө жаткан болот, эч нерсе кыймылдай албай турган. Ал төшөктө жаткандыктан өз алдынча бир кыймыл аракет дагы жасай албайт. Тирүү адам бирок өлүк адамга эле барабар, өз өлүмүн күтүп жаткан адам деп элестетсек болот. Бирок ошол шал оорулуу адамды төшөгү менен чогуу Ыйсага алып көтөрүп келишет. Ыйса өлгөн адамды да тирилтип, пес оорудан адамдарды дагы айыктырып, көптөгөн оорулардан айыктырганын билип, кереметтерди көрсөткөнүн угушуп, бул шал оорулуу адамды көтөрүп Ыйсага алып келишкен элек. Бул шал оорулуу адам өз алдынча мени Ыйсага алып баргыла деп суранганга чейин эле Ыйсаны дагы жакшы таанып биле элек учурунда эле ал оорулуу адамдын оюн дагы сурабастан 4 киши жөн эле аны зордоп алып келди деп айтуудан дагы алыс болушубуз керекпиз. Бул оорулуу адамды Ыйсага алып келгенге чейин 4 киши Ыйса өлгөн адамды дагы тирилтүүчү Ыйса, ошондуктан сен дагы Ыйсага бара турган болсоң, сөзсүз түрдө бул оорудан айыгасың деп аны айтып беришкен. Бирок бул шал оорулуу адам өз алдынча бара албагандыктан, ошондуктан биз мына сени көтөрүп алып барабыз, жардамыбызды беребиз деп сүйлөшкөн болушу керек элек. Ошондуктан бул 4 киши шал оорулуу адамды көтөрүп келишет. Аралыгы канча экендигин мен билбейм, бирок аралык дагы көп эле алыс окшойт. Көптөгөн кыйынчылыктарды башынан өткөрүшүп, андан кийин чарчаганына карабастан алар аягына чейин аны көтөрүп келишти. Алардын ою боюнча бир эле ой бар эле, шал оорулууну төшөктөн тургузуп, аны айыктыруу. Ошондуктан эч нерсеге карабастан бир гана ой менен Ыйсага алып келишти. Бирок алып келген учурунда көптөгөн элдер Ыйсанын астына чогулгандыктан, жада калса бут коерго жер жок болчу элек. Ошондуктан бул бул кишини Ыйсанын астына алып келүүгө мүмкүн эмес эле. Эгерде алар ошол учурда жок, биз эми Ыйсага жетпей калдык окшойт деп артка кайрылып кете турган болсо, бирок артка кайтпастан алар ушул жерден дагы жакшылап ойлонушту. Кандай кылган күндө биз Ыйсага бул адамды жеткирген болобуз? Анан алардын ою боюнча кандай кылышты? Алар үйдүн чатырын ачышты. Жүйүттөрдүн үйү болсо баардыгы эле ошол чатырга чыга турган атайын тепкичтер бар эле, шаты. Үйдүн чатырын көбүнчөсү эле жыгачтар менен жасаган эле. Лука китебинде жазылат: биз колдонгон чатыр эмес, крыша эмес, башкача жыгач менен жасалган үйдүн чатыры эле. 4-аятта карасак, Ыйсага жакын бара алышпай, үйдүн чатырын ачты да, ал турган үйдүн төбөсүн тешип, шал оорулууну төшөгү менен түшүрүштү. Кандайча мындай аларга ой келди? Үйдүн чатырын ачышты да,
ошол шал оорулуу адамды батырыш үчүн кичинекей эле тешикче ачышкан жок алар. Болжол менен мына Ыйса бул жерде отурат деп алар так ошол Ыйсага келип түшө тургандай кылып аны дагы ойлошкон. Үйдүн чатырын ачышат, үйдүн төбөсүн чечип тешип туруп, анан кийин ошол оорулуу бата тургандай кылып 4 адам болгондуктан төшөктүн 4 бурчунан жип менен байлап, бир ылдамдыкта бири-бирине тең салмактуулукта туура кармай тургандай кылып, ал адамды көтөрүп келе жатканда дагы 4 жагынан жакшылап көтөрүшү керек элек. Бул адамды сөзсүз түрдө Ыйсанын так астына түшүрүшүбүз керекпиз деп ошого эсептешкен, расчет алышкан. Ошол нерсени элестетип көрсөк, биздин оюбузга бат эле түшүнө албай турган мазмун болушу мүмкүн. Кандайча алар Ыйсанын так астына түшүргөнгө чейин ошону ойлошту. Ошол жерде отурган адамдар таң калгандан мурун дагы үйдүн кожоюнун ойлоп көрсөңүздөр, силер кандайча эле чоочун кишилер бул үйдүн кожоюнун үйүн өзүңөр билгендей эле чатырына чейин чыгып, анын төбөсүн да тешип коесуңар деп адамдар урушушу дагы мүмкүн. Алар урушабы, урушпайбы ага да карашкан жок. Алардын ою бир эле каалоосу бул шал оорулууну Ыйсанын астына жеткирүү элек. Алар башка эч нерсени карашкан жок. Үйдүн төбөсүн тешип койгону, аны мейли кожоюндан кечирим сурап койсо болот, же болбосо кайрадан аны оңдоп берип койсо дагы болот. Аны да ойлоп коюшкан. Бирок кандай кыйынчылык болбосун, кандай тоскоолдуктар болбосун, эмне болгон күндө дагы бул шал оорулууну биз айыктырышыбыз керекпиз, Ыйсага жеткиришибиз керекпиз деген ой менен гана бул ишке баргандыктан. Ыйса Машаяк айтып жаткан учурда, сөз сүйлөп жаткан учурда элестетсеңиздер, үстүдөн төшөгү менен бир оорулуу адам түштү. 5-аятта. Алардын ишенимин көргөн Ыйса шал оорулууга: "Балам, күнөөлөрүң кечирилди" деди. Ыйса ал адамдарды урушкан дагы жок. Эмне кылып жатасыңар азыр? Биз ойлой турган болсок, биз ошол эле биринчи урушкандан баштамакпыз. Бирок Ыйса ошол үйдүн төбөсүн тешип, шал оорулууну төшөгү менен түшүргөнгө чейин эле Ыйса аны билген эле. Ыйса Машаяктын убагында Ыйсаны көргүсү келген адамдар өтө көп элек. Лука 19-бөлүмдө Жирихо шаарында салык жыйноочулардын башчысы Закай бар эле. Ал Закай Ыйсаны көрүш үчүн бою кичинекей адам болгондуктан, ал Ыйса кетип бара жаткан учурда анжыр дарагына чыгып алат. Ошол учурдагы салык жыйноочулар жүйүттөрдөн салык жыйнап, андан кийин Римге ошол салыктарды тапшырган адамдар эле. Салыктын жармысын чөнтөгүнө салып, жармысын римдиктерге жеткирген. Анан көптөрдүн сыноосуна калган Закай эле. Бирок Закайды Ыйса алдын ала көргөн. Мени көрүш үчүн ал анжыр дарагына чыгып алат. Бирок Ыйса аны билгендиктен, көргөндүктөн жогору карап: "Закай, тезирээк түш" деп айтат. Анын жанындагы жүргөн адамдар мына бул адамдын аты Закай деп айтышкан жок да, бирок Ыйса анын ысымын дагы билген. "Закай, тезирээк түш" деп айтат.
Бул Закай кандай адам экендигин, салык жыйноочу экендигин, күнөөсү көп экендигин билген. Бирок анын каалоосу Ыйсаны көрүү болгондуктан Ыйса аны биринчиден көргөн. Мен бүгүн сенин үйүңдө болушум керек деди. Күнөөкөрдүн үйүнө барышым керек деди. Андан кийин ал өзүнүн үйүнө алып барат. Ыйса айтат, бүгүн бул үйгө куткарылуу келди. Анткени бул адам да Ыбрайымдын урпагы. Кудай Ыбрайымга убадалаган бул куткарылуу бул үйгө дагы келди. Ошондо Закай ордунан туруп Ыйсага айтат, теңир, мен мал мүлкүмдүн жарымын жакырларга таратам. Эгерде кимдир бирөөнү алдап акысын жеген болсом, анда 4 эсе кайтарып берем деп Ыйсанын алдында тобо кылат. Мындай иштер Ыйса жүргөн кезде, Ыйсанын учурунда өтө көп болгон. Ыйсаны чын дилинен издеген адамдарды Кудай жолуктурган. Эгерде мени чын жүрөктөн издесеңер, табасыңар деп айткан. Ошондуктан төшөгү менен көтөрүп келген шал оорулуу адамды 4 киши көтөрүп келгендиктен, алар кандай жүрөк менен көтөрүп келишти, аны дагы Ыйса билген, көргөн. Анан ошол шал оорулууга айтат, балам, күнөөлөрүң кечирилди. Бул сөздөрдү айтат. Бул шал оорулуу адамдын Ыйса Машаякка келгени күнөөлөрү кечирилиш үчүн келген эмес. Анын биринчи максаты бул оорудан айыгыш керек эле. Анткени төшөктө жаткан шал болгондуктан ал эч нерсе дагы кыла албайт, ордунан жыла да албайт, өз өлүмүн гана күтүп жаткан адам эле. Бул адамдын чын жүрөктөн каалаган нерсеси оорудан арылуу эле. Бирок анын оорусун айыктырганга чейин Ыйса айтат, балам, күнөөлөрүң кечирилди деп. Ыйса дененин оорусун айыктырыш үчүн келген эмес бул дүйнөгө. Бул дүйнөдө канчалаган адамдар, оорулуу адамдар бар. Ошол адамдарды оорусунан айыктырып, денедеги жашоосун бир нече жылга узартып бериш үчүн келген жок. Же болбосо бул дүйнөдө кандайча ал байлыкка ээ болуп жашай алат. Же болбосо моралдык күнөөлөрдү түшүндүрүш үчүн келген жок. Ыйсанын бул дүйнөгө келген эң биринчи максаты өлгөн жанды тирилтиш үчүн. Шайтандын бийлиги астында жашаган, күнөөсү үчүн тозокко бара жаткан адамдарды чакырып алыш үчүн, куткарып алыш үчүн, асман падышачылыгына жибериш үчүн, түбөлүк аны менен чогуу жашаш үчүн. Өлүп бара жаткан күнөөкөр өлбөстөн түбөлүк өмүргө ээ болуш үчүн келди. Түбөлүк өмүргө ээ болгону, ал куткарылууга ээ болгону. Куткарылышы үчүн биринчиден адам күнөөкөр экенин билиши керек. Күнөөсү биринчиден кечирилиши керек. Күнөө кечирилмейинче куткарылуу ала албайт. Ошондуктан Ыйса оорулуу адамга айтат, балам, күнөөлөрүң кечирилди деп. Лебилер 17-бөлүм 11-аятта Муса аркылуу Кудай Израиль элине кайрылып айтат. Ыйса Машаяк келгенге чейин 1500 жыл мурун Муса жазган китепте айтылат. Мен бул канды курмандык чалынуучу жайга дайындагам. Анткени ал кан жанды тазартат. Байыркы келишимде Израиль эли болсо кетирген күнөөсү үчүн жаныбарларды курмандыкка алып келишкен эле, курмандыкка чалышкан эле. Ал төгүлгөн кан жанды тазартат эле. Кун төлөнгөн эле. Ыйык жазуудагы кун төлөөнүн мааниси, мисалы үчүн бир карызга алган адам карызын төлөй албай турган болсо, илгерки убакта ал ошол адамга кул болуп кызмат кылышы керек эле. Өзү дагы балдарына чейин. Бирок ошол карыз болгон адамдын ордуна башка бирөө
карызын төлөп кое турган болсо, анда ал адам кулчулукка барбайт дагы, кун төлөнгөндүктөн ал эркиндикке чыккан болот. 1-Тимотей 2-бөлүм 6-аятта Машаяк өзүн бардык адамдар үчүн кун катары берди, биздин күнөөлөрүбүздөн арылтыш үчүн. Кулчулукта жашаган адамдарга эркиндикти бериш үчүн. Кулчулукка бара жаткан адамды кун төлөп сатып алгандыгы өзүнө кул кылып алыш үчүн эмес, аны боштондукка, эркиндикке чыгарыш үчүн. Бул жерде күнөөсүз жандык өлтүрүлгөн күндө гана ал күнөөнү тазартат, жанды тазартат. Ошол учурдан баштап 1500 жыл бою Ыйса Машаяк келгенге чейин Израиль эли Кудайдын мыйзамы боюнча торпоктор болобу, кочкорлор болобу, алардын төккөн каны аркылуу күнөөлөрдү тазартып келишкен элек. Еврейлерге 10-бөлүм 4-аятта анткени торпоктордун жана кочкорлордун каны күнөөлөрдү жок кыла албайт деп айтылат. Күнөөнү адам кетирет. Анан адамдын күнөөсү үчүн кандайча торпоктор жана кочкорлордун каны жок кыла алсын? Анын бардыгы болочокто, келечекте Ыйса Машаяк келип, ошол жаныбарларга окшоп өзүн кун катары бере тургандыгы жөнүндө алдын ала көрсөтүлгөн элек. Ыйса ал Адам атанын урпагы эмес, Ыйса Машаяк убактылуу кыздын курсагын убактылуу өзүнө алат төрөлүшү үчүн. Машаяк бизди күнөөлөрдөн арылтыш үчүн келгенин жана анда эч кандай күнөө болбогондугун билесиңер. Ошондуктан Ыйса төрөлгөндөн баштап эле ал адил адам. Бир дагы күнөө кетирген эмес, мыйзамды жеткилең түрдө аткарган. Адил адам адилетсиз адамдар үчүн азап тартат. 1-Петр 3-бөлүм 18-аятта Ыйса адил болгондуктан адилетсиз адамдар үчүн ал азап тартты. Анын денеси өлтүрүлдү, бирок руху тирилтилди. Кудайдын жалгыз уулу адамдын бейнесин, кул кейпин кийип, бул дүйнөгө келип, адамдар үчүн өз жанын бериш үчүн келген эле. Ошондуктан торпоктордун, кочкорлордун каны менен эмес, Ыйса Машаяк өзүнүн кымбат баалуу каны аркылуу биз үчүн кун төлөп берди. Өзүн кун катары берди. Ыйса Машаяк дүйнөдөгү күнөөкөрлөрдүн бүт күнөөсүн өз моюна ала тургандыгы жөнүндө алдын ала Кудай көрсөткөн элек. Бул шал оорулуу адам аркылуу балам күнөөлөрүң кечирилди деп Ыйса айтат. Мисалы үчүн бир адам карыз болуп калат. Бирок ал карызын төлөп бериш үчүн 100 миллион болобу, 200 миллион болобу, мен бул карыздан сөзсүз түрдө кутулам деп тилкат жазып берет. Ошондой сыяктуу эле Ыйса дагы бул адамдардын бардык күнөөсүн өз мойнума алам деп. Балам, күнөөлөрүң кечирилди. Ыйса анын жанын куткарып алып, асман падышачылыгына жибериш үчүн келген. Анын денесин айыктырып кое турган болсо, мейли айыккан күндө деле бир нече жылдан кийин ал кайра эле өлүп калышы мүмкүн. Ошондуктан Ыйса биздин денебизди айыктырыш үчүн келген эмес, биздин жаныбызды айыктырыш үчүн келген, түбөлүккө жашашыбыз үчүн. Бирок ошол жерде бир мыйзам окутуучулар бар элек. Чогуу отурушкан элек.
Ыйсанын убагында бул фарисейлер же болбосо мыйзам окутуучулар дагы Кудайга өзүн жакшы ишенген адамдар, адил адамдар деп эсептеп келген адамдар бар эле. Бирок ошол мыйзам окутуучулар азыр эмне үчүн Ыйсанын астында отурушат? Бул адамдар Ыйсанын айткан сөзүн угуш үчүн эмес, тескерисинче Ыйсанын айткан сөздөрү аркылуу аны сындаш үчүн же болбосо күнөөлөш үчүн. Кичине эле бир ката кетире турган болсо, Ыйсаны күнөөлөш үчүн. Ошол себептер менен бул жерде отурушкан. Андан кийин алардын ою боюнча бири-бири менен сүйлөшүп айтышат. Бул эмне үчүн мындай сөздөрдү айтат? Эмнеге ушинтип айтып жатат? Кудайдан башка ким кечире алат адамдын күнөөсүн деп. Бир гана жалгыз Кудай күнөөнү кечирет. Кудайдан башка ким кечире алат? Күнөөнү кечиреби, соттойбу ал жалгыз Кудай. Анан кантип адам башка адамдын күнөөлөрүн кечирилди деп айта алат? Кудайдын ордуна бул адам отурайын деп атат. Кудайга тең элем деп жатат деп. Аны Кудайга акарат келтирип жатат деп атат. Өзүңдү Кудай кылып жаткандыгың үчүн деп аны сындай башташат. Ыйса Кудайдын уулу деп айтканда, өзүңдү Кудай кылып алдың. Чынында Ыйса Кудай өзү. Филиппиликтер 2-бөлүм 6-7 аяттарда Кудайдын бейнеси болгонуна карабастан, өзүнүн Кудай менен теңдигин олжо деп эсептеген жок. Бирок кул кейпин кийип, адамга окшош болуп, сырткы көрүнүшү боюнча адамдай болуп, өзүн өзү басынтты. Эмне үчүн? Адамдардын көйгөйүн чечиш үчүн. Адамдар башынан өткөргөн баардык азапты, баардык кыйынчылыктарды Ыйса өз башынан өткөрүш үчүн. Күнөөкөр катары ал өлүм жазасына тартылган. Баардык азапка, кайгыга, шылдыңга чейин ээ болуп, өлгөнгө чейин айкаш чыгачта тил алчак болуп өзүн басынтты. Эмне үчүн? Анткени бул Кудайдын эрки болгондуктан. Мына түрмөк китепте мен жөнүндө жазылгандай, сенин эркиңди аткаруу үчүн бара жатам Кудайым дейт. Байыркы келишим боюнча бул Кудайдын убадасы болгондуктан, Кудайдын эркин аткарыш үчүн келген. Биз сиздер менен жакшы билгендей, Кудай Ата, Уул жана Ыйык Рух, үч биримдиктүү Кудай. Бул бирдей. Башталыш 1-бөлүмдө жазылгандай, биздин бейнебиз боюнча өзүбүзгө окшоштуруп адам жараталы. Кудай эмне үчүн биз деген көптүк түрдөгү формадагы сөздү жазайт? Айтат, Кудай бирөө да. Бирок Кудай Ата, Уул жана Ыйык Рух үч биримдиктүү Кудай экендигин түшүндүрүш үчүн. Үчөө бирок бирөө. Бирөө бирок үч функцияны, үч ролду аткаруучу Кудай экендигин далилдеш үчүн. Адам өзүнүн ою менен түшүнө алгыс нерсе. Башталыш 11-бөлүмдө дагы топон суу бүткөндөн кийин элдер Бабыл мунарасын тургузуп жаткан учурда дагы Кудай айтат, төмөн түшүп баралы да, бири-биринин тилин түшүнбөгүдөй кылып, ошол жерде булардын тилдерин аралаштырып салалы. Ким менен акылдашат? Эмне үчүн биз деп айтат? Кудай Ата, Уул жана Ыйык Рух жөнүндө айтылат. Жакан 3-бөлүмдө айтылат, биз билгенибизди айтабыз, көргөнүбүздү күбөлөндүрөбүз. Бирок силер биздин күбөлөндүрүүбүздү кабыл албайсыңар. Бул эмне жөнүндө айтылат? Кудай Ата, Уул жана Ыйык Рух жөнүндө айтылат. Бирок силер биздин күбөлөндүрүүбүздү кабыл албайсыңар. Кандай болгон күндө дагы Ыйса ал Кудай өзү. Кудай адамдык
бейнеде бул дүйнөгө келгендиктен, Кудай бул дүйнөгө келип ошол куткарылуу ишин аткаргандыктан, ал эми ыйык рух ошол чындыкты бизге жеткириш үчүн, түшүндүрүш үчүн өз ишин аткарат. Биздин жүрөктөрүбүздү, жашообузду өзгөртүш үчүн биздин ичибизде жашайт ыйык рух. Ошондуктан Кудайдын руху, Машаяктын руху, ыйык рух деген баардыгы бир маанидеги сөз. Аны бири-бирине ажыратууга мүмкүн эмес. Жүйүттөр аны түшүнө дагы алышпайт. Кантип адам болуп туруп, өзүңдү Кудай деп, Кудайдын ордуна коесуң? Кудайга кантип акарат келтиресиң дейт. Денеси боюнча ал адам эле. Бирок Кудай өзү, бирок Ыйса ар бир аткарган иштери аркылуу Кудай экендигин далилдеген. 5000 адамдын курсагын тойгузган, пес оорудан адамдарды айыктырган, өлгөн адамдарды тирилткен, жада калса деңиздин үстүндө басып, алар коркуп бири-бирине айтышат, шамалды да, көлдү да баш ийдире турган деги бул ким деп. Бирок бул жүйүт башчылары, мыйзам окутуучулар Ыйсаны карап айтышат, бул адамдар айта албаган сөздөрдү айтып жатат. Өзүн Кудайга теңей турган адам. Ошондуктан биз аны ташбаранга алышыбыз керекпиз деп. Ошондуктан Ыйса болгон жерде жүйүт башчылары сөзсүз түрдө аны кармап өлтүрөбүз деген чечим чыгарышкан. Кудай аны менен чогулгондуктан Ыйса айкаш-чыгачка кадалганга чейин эле аны ташбаранга алып коюшмак элек. Кудайдан башка ким адамдын күнөөсүн кечире алат? Бири-бири менен сүйлөшүп жаткандыгын көрүп, Ыйса аларга айтат. Ыйса руху менен алардын оюн билип, Ыйса алардын жүрөктөгү болгон ойлоруна чейин билүүчү Кудай. Баардыгын билет. Эмне үчүн мындай деп жатасыңар? Эмне үчүн ушинтип айтып жатасыңар? Ыйса азыркы учурда дагы, бул саатта дагы баардыгыбыздын жүрөгүбүздү көрүп турат. Жеремия 17-бөлүм 9-10 аяттарда адамдын жүрөгү өтө анткор, өтө бузулган, аны ким биле алат? Жада калса адам өзү дагы биле албайт. Теңир ар бир адамга өзүнүн жолуна жана кылган иштеринин жемишине жараша тиешесин берет. Жүрөккө чейин кирип, ички дүйнөсүн сынай алат. Матай 10-бөлүм 30 аятта Кудай силердин башыңарда чачыңарды дагы билет. Чачыңар дагы саналуу. Адам жада калса кирпиги канча экенин да биле албайт. Ал эми Кудай биздин башыбызда канча чач бар экендигин да билет. Биздин жүрөгүбүздү дагы өтө жакшы билет. Жүрөгүбүздү дагы өтө жакшы изилдеп турат, сынап турат. Жада калса канаттуулар да, чымчык дагы, чычкан дагы билбей турган, күнөөнү кетирген биздин күнөөбүздү Кудай баардыгын көрүп турат, билип турат. Биздин оюбузду, жүрөгүбүздү баардыгын билет. Андан кийин айтат, Ыйса, эмне үчүн ушинтип ойлоп жатасыңар? Эмне үчүн ошондой ойлоп жатасыңар? Оюңардагы болгон нерсеңерди ал ашкерелеп жатат. 9-аятта Ыйса айтат, шал оорулууга кайсынысын айткан оңой, күнөөлөрүң кечирилди дегенби, же ордуңан туруп төшөгүңдү ал баргын дегенби? Ыйса өтө кыйын суроону узатат аларга. Шал оорулууга кайсынысы оңоюраак, күнөөлөрүң кечирилди дегенби, же ордуңан туруп төшөгүңдү ал да баргын дегенби? Кайсынысы оңой? Кандайча ойлойсуздар? Сиздердин оюңуздар боюнча кайсынысы оңой? Экөө тең оңой нерсе эмес, экөө тең кыйын. Анткени
Күнөөлөрүң кечирилди деген сөз бул бир гана Кудайга гана таандык, Кудай гана аткара ала турган нерсе. Бирок ал биздин көзүбүзгө көрүнбөйт. Күнөөлөр жүрөгүнөн кечирилгендиктен, бул жаныбызга байланыш көйгөй болгондуктан күнөөлөрүң кечирилди деген, күнөөсү кечирилди де жокпу биздин көзүбүзгө көрүнбөйт да. Ошондуктан күнөөлөрүң кечирилди деп айткан сөз оңой. Бирок аны аткарып берүүчү бир гана жалгыз Кудайга гана таандык. Кудайга гана тиешелүү. Андан сырткары ордуңан туруп төшөгүңдү ал дагы баргын. Бул дагы кыйын нерсе. Анткени оорусунан айыктырган бир гана Кудайдын күчүнө ээ болгон кереметтер аркылуу аткарылат. Жада калса шайтандын да колунан келе турган нерсе адамды айыктырып коюш үчүн. Матай 7-бөлүм 22 аятта жазылат: Теңир, биз сенин атыңдан пайгамбарчылык кылганбыз, сенин ысың менен жиндерди кууганбыз, оорулардарды айыктырганбыз. Шайтандын жетеги менен көптөгөн адамдарды оорудан айыктырган иштер дагы бар. Мисалы үчүн буддизмде дагы бар. Буддизмде бир Кудай жок, алар жиндерди чакырат. Ошондуктан ал жин болобу, шайтан болобу, анын күчү менен ооруну айыктыра алышат. Аян 13-бөлүмдө акырында антихрист келет дагы, ал көптөрдүн астында керемет жашаандарды аткарат. Асмандан от түшкүдөй болот. Бирок дүйнөнүн акырында антихрист жалган пайгамбарлар дагы ошол керемет жашаандарды аткарат дагы. Шайтандын күчү аркылуу болгон күч менен Кудайга ишенбей туруп азгырыш үчүн шайтан иштейт. 2 Тессалоникалыктар 2-бөлүмдө шайтандын аткарган иштери үчүн ар кандай күчтөр, белгилер жана жалган ажайыптар менен адаштыруучу азгырыктар менен коштолот. Кереметтер аткарылса, элдин баары таң калып, Кудай иштеп жаткан турбайбы деп, элдин баары ошол жакка ээрчип кетишет. Биздин мамлекетте дагы мен Машаякмын, мен Кудаймын, мына мен Ыйса Машаякмын деп керемет аткарган адамдар өтө көп, анын артынан бүт ээрчип кеткен адамдар дагы көп. Андай адамдар чындыкты сүйбөгөндүктөр деп аталат. Чындыкты сүйбөгөндүктөрү үчүн өлүмгө дуушар болгон адаштыруучу азгырыктар менен коштолот. Ошондуктан Кудайдын күчү аркылуу керемет аткарылат, шайтандын күчү аркылуу да керемет аткарылат. Ошондуктан ага таң калуунун кереги жок. Кереметтерди көрүп эле ошонун артынан ээрчип кеткен адамдар. Кереметтердин негизинде ишенем деген адамдар азгырыктар менен коштолот. Алардын ишеними Израиль элине дагы Кудай көптөгөн кереметтерди аткарган. Мисир жергесинен куткарып алыш үчүн 10 түрлүү жаза берилет. Андан кийин Кызыл деңизди бөлүп салат дагы, кургактыкта алар өтө алышат. Мисир аскерлери болсо ошол алардын артынан ээчип барат дагы. Анан кийин сууну Кудай бириктирип койгондо ошол жактан чөгүп өлүшөт. Мисирден чыккан Израиль эли Канаан жерге киргенге чейин күн сайын күндүзү булут мамысы, түнкүсүн от мамысы менен чогуу болуп, манна менен аларды курсагын тойгоздуруп келген. Алар керемет эмеспи? Кудайдын аткарган иштери керемет менен коштолгон эле. Албетте анын баардыгы мындай көңтөрүп кое турган болсок,
жаңы келишимде боло турган нерселердин көлөкөсү катары көрсөтүлгөн. Анан жаңы келишимге келип, ыйса көптөгөн кереметтерди аткарган. Ыйсадай эч ким керемет аткарган эмес. Кереметтерди көрүп ыйсага ишенгиле деген мааниде эмес, албетте ошол кереметтер аркылуу ыйса машаяк Кудай экендигин далилдеш үчүн көрсөтүлгөн. Ыйса машаяк өлүп кайрадан тирилгенден кийин биздин күнөөлөрүбүздүн баардыгы кечириле тургандыгы алдын ала көрсөткөн. Өлгөн адамдарды тирилткени күнөөсү үчүн өлүмгө дуушар болгон адамдарды куткарып ала тургандыгы жөнүндө билдирген. Ал эми пес оорулардан айыктырганы күнөөкөр адамды күнөөсүнөн арылтып, тазалап кое тургандыгы жөнүндө алдын ала көрсөткөн. Мисалы үчүн Бен-Гур деген китеп бар. Китеп эмес, кечиресиздер, кино бар. Бен-Гур тасмасында ыйса айкаш-чыгачта өлгөндө ыйсанын денесинен агып жаткан кан нөшөргө аралашып, ылдый агып кетет. Нөшөрлөгөн жамгырдан качып үңкүрдө отурган Бен-Гурдун апасы менен иниси бар эле. Алар пес ооруга күтүлбөгөн жерден, пес оорусуна чалдыккан эле, бирок күтүлбөгөн жерден ыйса кан төккөн учурда алар пес оорусунан айыгат. Бен-Гур бул Израилдин калыбына келтириши жана Бен-Гурду жараткан Лью Уэллес аттуу адам Кудайдын ырайымы Бен-Гурга ишенген жана Кудайга ишенген адам элек. Эки адамдын пес оорусунан айыккандыгы ыйса машаяк айкаш-чыгачка кадалган учурда анын төккөн каны аркылуу биздин жандарыбыз да куткарыла тургандыгы жөнүндө алдын ала көрсөтүлгөн элек. Куткарылган учурда шал оорулуу адам ордунан турат. Биз куткарылууга ээ болгондо шайтандын бийлиги астынан толугу менен куткарылабыз. Биздин куткарылган учурубузда болуп өтө турган нерселерди ыйса алдын ала көрсөткөн элек. Ыйса машаяк асманга көтөрүлгөндөн кийин ыйсанын шакирттери эми жакшы кабарды таратып жүрүшкөн. Марк 16-бөлүм 20-аятта шакирттер болсо бардык жерди кыдырып жакшы кабар таратып жүрүштү. Теңир аларга жардам берип көрсөтүлгөн кереметтер аркылуу өз сөзүн бекемдеп жатты. Ыйсанын шакирттери дагы жакшы кабарды таркаткан учуру өтө кыйын доор эле. Анткени Кудай тандап алган Израиль эли ыйсаны таанып билбестен аны айкаш-чыгачка кадап коюшкан эле. Израиль эли, тандалып алынган эл ишенбей турган болсо, андан сырткары башка элдер кантип Кудайга ишенмек эле? Жазылган сөз дагы жок болчу эле. Кандайча элдер ишене алат эле? Анткени жаңы келишим китеби жазыла элек учур болгондуктан. Ошондуктан ыйсанын шакирттери ошол учурда керемет жок, алар жакшы кабарды тарката албайт эле. Ошол нерсени да биз билишибиз керекпиз. Ошондуктан шакирттер бардык жерде кыдырып жакшы кабар таркатып жүргөн учурда Теңир аларга жардам берип кереметтерди аткарган. Кереметтерди көрсөткөнү ар бир алардын айткан сөзү бекемделиш үчүн. Петр менен Жакан Иерусалимдеги ибадатканага кире бергендин астында оозунда тубаса аксак адам бар эле. Кайыр сурап отурган эле. Ошол учурда Петр ага кайрылып айтат: "Менде алтын күмүш жок, бирок эмнем бар болсо ошону сага беремин. Ыйса Машаяктын атынан буйрук кылам, ордуңан туруп бас" деди. Ошондо тубаса аксак адам ордунан тура калып баса баштайт. Ошол учурда Петр айтат:
силер айкаш чыгачка кадаган машаяк мына бул адамга ордунан тура тургандагы кереметин аткарды. Ким буга каршы чыга алат? Жакан 9-бөлүмдө тубаса сокур адамды ыйса айыктыргандыгы жөнүндөгү мазмун жазылат. Жүйүт башчылары сокур адамга келип сурашат: көздөрүңдү кантип ачтың? Ким айыктырды? Деп сураганда ыйса деген киши ылай жасап, көзүмө сүйкөдү дагы Силоом көлмөсүнө барып жуун деди. Мен барып жуундум эле, ошондо көздөрүм ачылды. Жүйүттөр ал күнөөкөр деп айтат. Сени айыктырган, сенин көзүң ачкан бул Кудай өзү дегенде ыйсага ишенбе дейт. Бул сокур адам көз ачылган учурда ал айтат: мен билбейм. Ал күнөөкөрбү же ким экенин билбейм, бирок менин билген нерсем, мен сокур элем, бирок азыр көзүм ачылды. Биз дагы руханий жашоодо сокур адамдар болчубуз. Кудай жараткан баардык нерсе, асмандагы кереметтүү жана сырдуу нерсени карап туруп, аны ким жасагын ойлонушпайт. Кудайдын ушунчалык улуу Кудай экендигин билишпейт. Жада калса бир гүлдү карап, гүлдөп жаткан гүлдү карап, Кудайдын керемет күчүн билишпейт. Руханий жашоого байланышкан нерсени дагы билишпейт, таанышпайт. Жаныбарларга окшош жашоо менен жашашат. Куткарылган учурда ошол адамдын көзү ачылат. Сулуу гүлдөрдү караганда Кудай ушунчалык сулуу, керемет экендигин таанып биле баштайт. Канаттууларды көргөндө, жаратылышты көргөндө Кудайдын ушунчалык акылмандыкка толгон Кудай экендигин, бул дүйнө менен гана бүтүп калбастан түбөлүк бейиш бар экендигин да көрө алабыз. Эмне үчүн? Анткени биздин сокур көзүбүз ачылгандыктан. Анан ыйса Жакан 14-бөлүм 12-аятта: мен кылып жаткан иштерди мага ишенген адам да кыла алат. Ыйса керемет аткарган болсо, Ыйсанын шакирттери дагы кереметтерди аткарышкан. Анткени Петр дагы өлгөн адамды тирилткен, Павыл дагы өлгөн адамды тирилткен. Анткени элчилердин ар бир айткан сөзү Кудайдын күчү менен бекемделиши үчүн кереметтер аткарылган. Мисалы үчүн бир документ жазылганда президент аларды акыры бекитет, же болбосо компания, президент жөн гана документтерди текшерип, аларга акыркы мөөр менен кол коет деп айтканда, акыры анын туура экенин тастыктайт. Ошондой эле жакшы кабарды таркаткан элчилер ар бир айткан ошол Кудайдын сөзү Кудай аркылуу жарыялагандыгы үчүн кереметтер менен далилденген. Элчилердин иштеринде дагы ошол мазмундар жазылат. Жаңы келишимдеги китептердин баардыгы жазылып бүткөнгө чейин кереметтер керектелген эле. Эмне үчүн? Анткени Кудай ошол учурда чогуу эле. Эми жазылган сөз чындык катары элдерге жеткирилиш үчүн кереметтердин кереги жок. Азыр биздин жыйын сөз таркатып жаткан сөз мурунку учурда, мурунку жашоодо түшүнө албаган сөздөр азыр өтө жакшы далилдер менен түшүнсөк болот. Биз жакшы акылман адамдар деген мааниде эмес. Анткени биздин жашоодо, биздин доордо ар бир нерсени Кудай өзү далилдей турган Кудайдын чыныгы сөзү бар болгондуктан. Мисалы үчүн
биринчи жолу бара жаткан адам бул оң жакты барса Инчон, сол жакты барса Пусан, кайсыл жака барышы керек, ошолорго карата жолдун белгилерди көрүп барат. Ал эми дайыма эле ошол жол менен бара жаткан адам үчүн ал белгилердин кереги дагы жок болот. Ар бир айтылган сөздөр чындык болгондуктан азыр кереметтердин бизге кереги жок. Анткени биз сөз аркылуу ишенебиз. Тескерисинче бул дүйнөнүн акырында шайтан кереметтерди аткарат дагы, кереметтердин негизинде адамдар Кудайдын сөзүнө ишениш үчүн иштейт. Бул Кудайдын сөзүнө каршы турган нерсе. Ошондуктан Ыйса өзүнүн шакирттерине мен кылган иштерди менден кийинкилер да кылат деп, элчилердин аткарган кереметтерин айтат. Мисалы үчүн Ыйса 3000, 5000 адамды курсактарын тойгузган керемет аткарган болсо, элчи Петр Кудайдын сөзүн адамдарга жеткиргенде бир эле учурда 3000ге чейин адамдар куткарылууга ээ болуп жаткан элек. Өлгөн адамдар Кудайдын уулун, Кудайдын үнүн уга турган күн келет деп. Эфестиктер 2-бөлүм 1-аятта кылмыштарыңардын жана күнөөлөрүңөрдүн айынан өлгөн силерди тирилтти. Качан тирилтти? Биз жакшы кабарды уккан күнү. Ыйса жиндерди чыгарган эле. Элчилер иштери 26-бөлүмдө жакшы кабарды сөзүн айтуу менен караңгылыктан жарыкка, шайтандын бийлигинен баш тартып, Кудайга кайрылып келиши үчүн ошол сөздү жеткиргенибиз Кудайдын ырайымын түшүнгөн адам башкаларга жеткире алат. Жакан жазган жакшы кабар 20-бөлүмдү чогуу ачабыз. Жакан жазган жакшы кабар 20-бөлүм 20-аятты окуйбуз. Ушинтип айткандан кийин Ыйса аларга өзүнүн колдорун, буттарын жана кабыргаларын көрсөттү. Шакирттер теңирди көрүп кубанышты. Ыйса аларга дагы бир жолу силерге тынчтык болсун деп айтты да, Ата мени жиберген сыяктуу мен да силерди жиберем деди. Ушуну айткандан кийин ал шакирттерине демин үйлөп, ыйык рухту кабыл алгыла. Кимдин күнөөлөрүн кечирсеңер, ал кечирилет, ал эми кимдин күнөөлөрүн кечирбесеңер, ал кечирилбейт деди. Кайрадан тирилген Ыйса Машаяк өз шакирттерине келет дагы өзүнүн колдорун, буттарын, кабыргаларын көрсөтүп, силерге тынчтык болсун деп айтат. Силер жазалана турган жазага мына мен тартылдым. Силер тарта турган азапты мына мен тарттым. Ата мени жиберген сыяктуу мен да силерди жиберем. Жакан 6-бөлүмдө мен өз каалоомду эмес, мени жиберген атамдын каалоосун аткарыш үчүн асмандан түштүм. Кудайдын каалоосу бул дүйнөгө келип, күнөөлөрдөн арылтыш үчүн. Ыйса Машаяк өлүп кайрадан тирилүү менен Ыйса Кудай өзү экендиги далилдеш үчүн Ата мени жиберген сыяктуу мен да силерди жиберем. Ыйса Машаяк айкаш-чыгачка кадалып өлүп кайрадан тирилиш үчүн, Кудайдын эркин аткарыш үчүн келген. Мен да силерди жиберем деген сөздүн мааниси эми ошол Кудайдын эрки болгон жакшы кабарды башка адамдарга жеткиргиле, айткыла. Кудайдын ырайымын кабыл алып түшүнгөн адам бул дүйнөдө сөзсүз түрдө жакшы кабарды жеткириш үчүн чакырып алынган адамдар болуп саналышат. Анткени жакшы кабарды бир гана пасторлар, миссионерлер, насаатчылар, окутуучулар гана айтпайт. Анткени бул баардык куткарылган адамдарга бирдей берилген иш. Анткени бизди Кудай ошого жиберген. Кандайча жиберет? Кимдин күнөөлөрүн кечирсеңер, ал кечирилет. Ал эми кимдин күнөөлөрүн кечирбесеңер, ал кечирилбейт. Католиктер кандайча ойлошот?
Петрге бейиштин ачкычы берилген деп айтышат. Матай 16-бөлүм 16-аятта Петр айтат: "Сен тирүү Кудайдын уулу Машаяксың" деп жооп берет. Ошондо айтат: "Муну сага адам эмес, асмандагы атам ачып берди" деп. Ошондуктан Петр бейиштин ачкычына ээ болгон адам деп айтышат. Ошондуктан Петр баардыгын мойнуна ала албагандыктан Петрдин жардамчысы катары римский папаны тандап алышкан. Римский папа дагы баардыгын өзү иштей албагандыктан ага ыйык кызмат кылуучуну тандап коюшкан. Ошондуктан алардын католиктардын ою боюнча ыйык кызмат кылуучу күнөөлөрүн кечирилди деген болсо күнөөсү кечирилет. Күнөөң кечирилбейт десе, анда ошол күнөө бойдон адам калып калат. Билесиздерби, бул өтө чоң адашуу. Ыйса өзүнүн шакирттерине айтат: "Кимдин күнөөлөрүн кечирсеңер, ал кечирилет. Ал эми кимдин күнөөлөрүн кечирбесеңер, ал кечирилбейт." Петрге айткан сөзбү? Жок, шакирттерине. Шакирттерине гана айткан сөзбү? Жок, бизге дагы айтылган сөздөр. Элчилердин иштери 8-бөлүмдө Филипп Иерусалимден Египетке бара жаткан, арабада отуруп бара жаткан адамды көрөт дагы. Ошол учурда Филипп ал диакон эле. Эфиопияга бара жаткан кызматтагы киши ал Филипп диакондун сөзүн угуп куткарылууга ээ болот. Элчилердин иштери 8-бөлүмдө Стефан жөнүндө айтылат. Стефан ал диакон эле. Ал кайраттуулук менен жакшы кабарды таркаткан эле жыйынтыгында ташбаранга алынып, ал өлтүрүлөт. Ошол учурда дагы ишенген адамдар жашырынып, бекинип калышкан жок. Кайсыл жерге барышпасын, ал жерде жакшы кабарды таркатышкан. Баардыгы насаатчылар катары. Эмне жөнүндө айтышкан эле? Ыйса Машаяк сен үчүн өлгөн. Ыйса сенин күнөөлөрүңдүн баардыгын кечирген. Ошого ишене турган болсоң, сага дагы куткарылуу келет. Ыйса Машаяктын төккөн каны аркылуу силер күнөөлөрдү кечирсеңер, кечирилет. Ошол чындыкты айта турган болсоңор, адамдардын күнөөсү кечирилет да куткарылууга ээ болушат. Римдиктер 10-бөлүм 14-аятта. Ал жөнүндө укпай туруп, ага кантип ишенишет? Ага ишенбей туруп кантип чакырышат? Жакшы кабарды таратылуучулар жок болсо кантип угушат? Жакшы кабарды таркаткан адам жок боло турган болсо эч ким уга албайт. Анткени ишеним уккан сөз аркылуу пайда болот. Уга турган сөз бул Кудайдын сөзү болуп саналат. Ыйык жазууну окуп атып түшүнсө дагы болот. Бул өтө кескин түрдө болушу мүмкүн. Филипп жолуктурган ал Эфиопияга бара жаткан адамдан сураганда, окуганыңды түшүнүп жатасыңбы деп сураганда, ал айтат: "Мага бирөө түшүндүрүп бербесе, кантип түшүнмөк элем?" Ошондо ал Филипптен арабага түшүп, анын жанына отуруп түшүндүрүп беришин суранат. Бир гана Ыйса же болбосо элчилер гана ошого чакырылган беле? Жок, биринчиден куткарылган адамдардын баардыгы бул ишке чакырылган адамдар. Чакырылган болсоңуздар, эмне үчүн анда айтпайсыңар? Эмне үчүн жакшы кабарды таркатпайсыңар? Бизге жакшы кабарды таркатыш үчүн чоң жоопкерчилик берилген бар. Жоопкерчиликке ээ болгон адамдарбыз. Бул шал оорулуу адам. Ыйсанын астына келип, мен алар ошол шал оорулуу адамга сен Ыйсага бара турган болсоң айыгасың деген каалоону ким жаратты эле? Биринчиден Кудайга ишенген адамдар бар болчу эле. Алар билгендиктен шал оорулууга ошол жөндө жеткирип беришти. Андан кийин шал оорулуу өз алдынча бара албагандыктан, тиги 4 адамдан жардамын сурагандыктан, сага жардамыбызды беребиз деп аны Ыйсага алып келген, иши аткарылды. Шал оорулуу адамдын
ишенимин көрүп айткан жок. Ал оорулуу адамдан сырткары аны көтөрүп келген 4 адамдын ишенимин көрүп, Ыйса сенин күнөөлөрүң кечирилди деп айтат. Адам жалгыз өзү куткарылууга ээ боло албайт экендигин билишибиз керекпиз. Адам куткарылыш үчүн сөзсүз түрдө биринчиден куткарылган адамдардын эмгеги жумшалышы керек. Биринчиден куткарылууга ээ болгон адам өзүнүн достору үчүн, туугандары үчүн, жакындары үчүн сыйынышы керек. Алар үчүн эми бүт аракетин жумшашы керек. Өз эмгегин аябастан ошого арнашы керек. Ошондо гана көптөгөн адамдар дагы куткарылууга ээ болушат. Элчилер иштери 10-бөлүмдө Кудайга өтө жакшы ишенген, жакшы кызмат кылган италиялык аскер тобу деп аталган аскер тобунун 100 башчысы Корнелий бар эле. Бирок бул Кудайга ушунчалык жакшы ишенген адам эле, сыйынган адам эле. Кудай буну адамды көрөт дагы. Кудайга мага жакшы ишенген адам, бирок бул адам тозокко бара турган болсо өтө өкүнүчтүү болот деп. Анан Корнелийге өзү Кудай сөзүн айтты беле, жок. Петерди чакырт. Ал сага өзүңдү жана үйүңдөгүлөрдү куткара ала турган сөздөрдү айтып берет деп айтат. Петерге дагы ошол көрүнүштү көрсөтөт, анан Корнелийге дагы. Корнелий сыйынуусунда ал ошол сыйынуусун уга тургандыгын билет. Корнелий айтат, сенин Кудай менин сыйынуумду угат дагы, көптөгөн сага кишилерди жиберет. Эми биз Кудайдын сөзүн угуш үчүн, Кудай бизге эмнени буйруса, ошонун баардыгын угуш үчүн Кудайдын алдында турабыз деп Корнелий жооп берет. Корнелий гана эмес, Корнелийдин баардык үй бүлөсү, жакындары, тааныштары баардыгы куткарылууга ээ болушат. Биринчиден, куткарылган адамдар канчалык эмгегин жумшаган болсо, канчалык сыйынган болсо, Жакан 4-бөлүмдө Самариялык адамдардын ичинен күнөөсү көп болгон аял. Күнөөсү ушунчалык көп болгондуктан көптөгөн адамдар суу алыш үчүн эрте менен же болбосо кечинде келишкен. Ал эми бул Самариялык аял элдерге жолукпаш үчүн күндүз чак түштө келет. Анан Ыйса Машаяк менен сүйлөшүүнүн негизинде Ыйса Машаяк ким экенин таанып биле алат. Ошондо ал суу алган идишин таштап, Самария шаарына чуркап барат дагы айтат: жүргүлө, кылганымдын баарын мага айтып берген адамды көргүлө, ал Машаяк эмеспи деп кыйкырып жеткирип баштайт. Ал менин кылган иштеримдин баардыгын билет, билүүчү. Самариялык адамдар айтышат, бул аял бир нерсени айткан жок. Накыл сөздөрдө жазылгандай, туура сөздү сүйлөгөн күбө дайыма тирүү калат. Самариялык адамдар Ыйса Машаяктын айткан сөзүн угуп 2 күн бою анын айткан сөзүн угушат да, көптөгөн адамдар Машаяк экенин билет дагы ага ишенишет. Самариялык адамдар айтат аялга: эми биз сенин сөзүң боюнча ишенип жаткан жокпуз. Анткени анын сөзүн өзүбүз угуп, анын чын эле дүйнөнүн куткаруучусу Машаяк экенин билдик.
бир самариялык аял аркылуу көптөгөн адамдар Кудайга кайрылып келишти. Матай 8-бөлүмдө бир 100 башы бар эле, ал айтат, менин үйүмдөгү кулум катуу ооруп кыйналып жатат. Анан кийин жардам сурайт. Ыйса айтат, мен барып аны айыктырамын. Бирок 100 башы мындай дейт: Теңир үйүмө кирүүмө, сен менин үйүмө кирүүмө мен татыксызмын. Мен да бийлик астындагы адаммын, бирок менин кол астымда да аскерлер бар. Алар бирине кет десем кетет, бирине кел десем келет, муну кыл десем кылат. Муну угуп турган Ыйса өзүнүн артында келе жаткандарга айтат: ошол Ыйса Машаяк анын күнөөлөрү кечирилди, айыкты деген замат ал оорусунан айыгат. Ыйык жазууда ошол мазмундагы сөздөр ушунчалык көп экенин билесиздерби? Жардам берген адамдардын ишеними аркылуу да Кудай иштей тургандыгын билишибиз керекпиз. Мисалы үчүн, куткарылган адамдар эч нерсе айтпастан оозун бекитип отуруп ала турган болсо, кайсыл адамдар куткарылууга ээ болмок эле? Кудайдын сөзүн жеткирсек, адамдар түшүнө тургандай кылып жардамын берет. Жалгыз эмес, 4 киши. Бул шал оорулуу адамды төшөгү менен көтөрүп келишет. Андан кийин үйдүн чатырынан аны жерге түшүрүшөт Ыйсага. Бул эмнени билдирет? Биринчиден, куткарылууга ээ болгон адамдар башка куткарылбаган адамдарды Кудайга ээрчитип алып келиши керек. Ошондуктан Кудайга кайрылып келген адамды гана эмес, аны ээрчитип келген адамдардын жүрөгүн дагы, алардын ишенимин дагы карайт. Биздин конференциядагы сөзсүз түрдө ошол керемет аткарылышын чын жүрөктөн каалайбыз. Биз канчалык сыйынып, канчалык башка адамдардын жаны куткарылып калышын каалаганыбыз боюнча Кудай иштеп берет. Мисалы үчүн, бир темир бар го. Башка темирге мындай байланышы бар. Ошол башка темирге жабышкандыктан ал темир дагы башка бир темирди өзүнө бекитет, камтыйт. Ошондой эле ыйык рух бизде боло турган болсо, адамдарды алып келе турган күчкө ээ. Бул ыйык рухтун аткарган иши болуп саналат. Эфестиктер 3-бөлүм 20-аятта биздин ичибизде күчү менен аракеттенип жаткан, сураганыбыздан дагы артык кыла ала турган Кудай. Биз аркылуу Кудай иштейт. Куткарылган адамдар өзүн гана ойлоп, башкалар менен эч бир ою дагы жок, кайдыгер карай турган болсо, кандайча Кудайдын иши аткарылат. Бүгүн эртең менен дагы башка бир мамлекеттен бир жыйындагы бир тууган мага телефон чалды. Америкага жакшы барып келдиңизби, пастор, деп сурады. Ооба, жакшы барып келдим. Бул учурда да көптөгөн адамдар Кудайдын сөзүн угушту, куткарылышты деп ишенем, деп жооп бердим. Ооба, пастор, билесизби, мен сиз үчүн ушунчалык чын дилимден күн сайын сыйындым. Мындай адамдар өтө көп. Колосалыктар 4-бөлүмдө, Эфестиктер 6-бөлүмдө элчи Павыл бүт бир туугандарга кайрылып айтат: биз үчүн дагы, мен үчүн да сыйынып тургула. Кудай бизге өзүнүн сөзүн таратышыбыз үчүн, Машаяктын жашыруу сырын жар салышыбыз үчүн бизге сыйынып тургула.
сыйынган адамдар көп боло турган болсо, Кудайдын иши дагы көп күчтүү аткарылат. Жакшы кабарды таркатыш үчүн материалдык жактан дагы жардам берүү, чогуу катышуу. Филиппиликтер 1-бөлүм 5-аятта элчи Павыл айтат: биринчи күндөн баштап азыркы күнгө чейин жакшы кабар таратуу ишинде бизге кызматташ болуп келе жатасыңар. Жакшы кабар таркатыш үчүн биз биримдикте болушубуз керекпиз. 1-бөлүм 27-аятта бир тилек, бир ой, баардык күч аракетин жумшап жакшы кабар үчүн кызмат өтөштү. Филиппиликтер 4-бөлүм 14-аятта менин кайгыма ортоктош болгонуңар жакшы болду. Филиппилидеги бир туугандар элчи Павылды ташпаранга алганда чогуу ташпаранга кабыл болушту беле. Түрмөгө камалганда түрмөгө чогуу камалышты беле? Жок. Жакшы кабар таркатып жаткан элчи Павылга алар таалыкпастан өз жардамын берип келишкен. Мына ушул жакшы кабар үчүн өз жардамын берүү. Кудайга кызмат кылууну баштайлы, Кудайга кызмат кылууну аяктадык деген кызмат кылуу эмес. Жакшы кабарда биримдикте, бир ойдо, бир тилекте болуу. Силерде башталган жакшы ишин Кудай Ыйса Машаяктын күнүнө чейин аягына чыгарарына бекем ишенемин. Биз аркылуу иштеген Кудай. Ал иш Кудай бул дүйнөгө келгенге чейин аткарылат. Биз конференцияда гана эмес, башка семинарларда көптөгөн адамдар куткарылууга ээ болушат. Эмне үчүн? Анткени көптөгөн адамдар бир ой менен, бир тилек менен сыйынууда болгондуктан, ушунчалык чын жүрөктөрү менен жакшы кабарды жеткиргендик үчүн. Эч кандай кызыгы жок, же болбосо ою жок адамдар дагы сыйынуунун жардамы менен сөзсүз түрдө ойгонушат, сөз угушат. Кээ бир адамдар бар, өзү куткарылган менен үй бүлөсү жөнүндө эч качан ойлонбойт. Үй бүлөсүнө жакшы кабарды жеткирейин деген дагы ою дагы жок, каалоосу да жок. Же бизге тиешелүү эмес деп ойлойсуздарбы? Албетте, бизге түздөн-түз тиешеси бар. Айткан сөз эмне? Жыйынга баралы. Жыйынга барып, мисал үчүн, өлүп бара жаткан оорулуу адамга бас больницага, бас кеттик деп айтсак айыгып кетеби? Жакшы врачты тапканга жардамыбызды берип, мына бул врачтын сөзүн айткан сөзүн уга турган болсоң, сөзсүз түрдө айыгасың. Эгерде врач сиз жардамыңызды бербесеңиз, бул адам өлүп калышы мүмкүн деп, биз өз жардамыбызды колдон келишинче аракет кылышыбыз керекпиз. Андай боло турган болсо, врач сөзсүз түрдө ал дарылайбы, же болбосо операция кылабы, бир жолун таап чыгат да. Биз деле адамдарга бас жыйынга, бас барабыз деп айтсак, кантип ал куткарылат? Албетте, ал иш оңой эмес. Шал оорулуу адамды дагы 4 адам 4 жагынан көтөрүп келиш үчүн канчалаган аракеттерин жумшашты, канчалаган жардам көрсөттү. Жада калса үйдүн чатырына чейин чыгышып, тешик жасап, ал жактан анан кийин ал адамды жерге түшүргөнү дагы. Жыйынтыгында ал адам оорусунан да айыкты, күнөөсү дагы кечирилди. Ыйса Машаяк ал оорулууга айтат: ордуңан тур дагы бас. Күнөөлөрүң кечирилди деп эле айтып койсо, ал көзгө көрүнбөгөн иш болот эле. Ыйса ошол керемет күчкө ээ болгондугун далилдеш үчүн, Кудай өзү экендигин көрсөтүш үчүн оорулуу адамга ордуңан тур, төшөгүңдү ал дагы бас деп аларга далилдеп берди, элдерге. Өзүңдүн ордуңан тур, төшөгүңдү ал дагы үйүңдү көздөй жөнө. Ошол кереметти көргөн адамдар
Биз буга чейин мындай кереметти көргөн эмеспиз деп алар Кудайды даңктай башташты. Менимче садукейлер, ыйык кызмат кылуучулар, мыйзам окутуучулар чогуу алар менен сүйүнө алышкан жок, кубана алышкан жок. Тескерисинче Ыйсаны өлтүрөбүз деген ойлору күчөй баштаган. Биз конференция өткөргөн учурда, конференция учурунда жакшы кабар таркатылган, семинар учурунда эмне үчүн көптөгөн адамдар куткарылышат? Аба ырайы жакшы болгондуктанбы, же болбосо жакшы сыйлаганыбыз үчүнбү? Жок, албетте андай эмес. Биринчиден, куткарылган адамдардын чын жүрөктөн чыккан сыйынуусу бар болгондуктан, алардын аракети ушунчалык күчтүү болгондуктан, сүйүүгө ээ болгондуктан, сүйүүгө толгондуктан, Кудайдын ыйык рух аркылуу иштеген иштери болгондуктан, адамдардын жүрөктөрүн ойготуп, Кудайдын керемет ырайымына ээ боло тургандай кылып, мисалы үчүн күйүп турган отко болсо, темирлерди ыргытай турган болсок, ээрип түшөт. Ээрип түшөт дагы анан кийин жаңы бир буюм пайда болот. Эритүүчү иштер, жаңы бир нерсе пайда болот. Кудайдын астында да күнөөкөр адам, адил адам катары өзгөрүлөт. Тозокко эмес, бейишке бара турган адам болуп өзгөрүлөт. Бул адамдын колунан эмес, Кудай аткарган иш болуп саналат. Кудайдын мага кылган баардык жакшылыгын кантип актайм? Биз Кудайдын ырайымына ээ болгон адамдарбыз, ошондуктан акташыбыз керекпиз. Кандайча? Забур 117 Забур 17 аятта мен өлбөйм, жашай берем, Теңирдин иштерин жарыя кыла берем. Өлбөстөн жашап аткара турган иш эмне? Забур 65 Забурда 16 аятта баардыңар Кудайга келип уккула, ал менин жаным үчүн эмне кылгандыгын силерге дагы жарыя кылам. Кудай биз үчүн эмне иш аткаргандыгын биз билебиз го. Мага окшогон күнөөкөрдү Кудай ушунчалык сүйгөндүктөн мен үчүн өз жанын берип, мен үчүн өзүн кун катары берди. Мени асман падышачылыкка жибериш үчүн жаңы үмүттү берди. Эми ошол нерсени, ошол чындыкты өлбөстө көптөгөн адамдарга жарыя кылышыбыз керекпиз. Куткарылган адамдар оозун бекитип, жаап коюп сүйлөбөстөн отуруп ала турган болсо, анда биз ойлонуп көрүшүбүз керекпиз. Ал адам чынында эле куткарылган адамбы же жокпу? Жолдон бара жатып, сууга чөгүп бара жаткан адамды көрсөк, өлө турган адам болуп калган турбайсыңбы деп өтүп кете турган болсок, эмне болуп калат? Өзүбүздүн жаныбыз канчалык кымбат болсо, баалуу болсо, башка адамдын жаны дагы ушунчалык кымбат, баалуу экендигин биз түшүнүшүбүз керекпиз. Өлүп бара жаткан адамды көрүп жөн эле жанынан кыя өтүп кеткенибиз ал адамды өлтүргөнүбүз менен эле барабар болот. Өлүп бара жаткан адамды, же болбосо аварияга дуушар болгон адамды көрүп жөн эле жанынан кантип кыя өтүп кете алабыз? Ошондуктан өзүмдүн иштеримди бир аз артка таштап, башка адамдардын жанын куткарыш үчүн сөзсүз түрдө бүт аракетимди жумшашым керек. Биздин денедеги жашообуз, ден соолугубуз ушунчалык кымбат, баалуу экендигин билип туруп, адамдын жаны ушунчалык баалуу экендигин дагы билишибиз керекпиз. Жакан 5 бөлүм 21 аятта атабыз өлгөндөрдү тирилтип, аларга өмүр бергендей эле уулу да каалаган адамына өмүр берет. Биз дагы адамдарга өмүр бере алчу бийликке ээ болгонбуз. Анткени атам ушул күнгө чейин иш кылып жатат, ошондуктан мен дагы иш кылып жатам. Ошол үчүн сөзсүз түрдө биз азыр бул жашоодо жашап жатабыз. Биздин даңктоо группасы ырдап жатат. Эми биз каалаган күндө дагы
иш кылгыбыз келген күндө дагы Кудайдын убактысы келгенде иш кыла албай турган убакыт келет. Бир нече убакыт өткөндөн кийин биз аткарган иштердин аягы дагы келип чыгат. Ошондуктан жайында түшүм жыйган уул акылдуу уул, ал эми ору жыйуу маалында уктап жаткан уул уятка калуучу уул болуп саналат. Ошондуктан бул руханий жашоодо уктап жаткан адамдардан эмес, сергек болгон адамдардан бололу дагы жакында баштала турган конференцияда ар бирибиз адамдардын жанын ойлоо менен Кудайга алып келе турган адамдардан бололу. Анткени биз биринчиден куткарылууга ээ болгондуктан биз аркылуу Кудай өз иштерин аткара тургандыгын жакшы билели, чогуу сыйыналы, чогуу эмгектенели. Биз канчалык терибиз менен эмгек кылып аракеттенген болсок, Кудай сөзсүз түрдө терди көп куя турган болсок, согуш учурунда канды азыраак төгөт деген сөз бар сыяктуудай, биз канчалык азыр аракет кылып терибизди куюп эмгектене турган болсок, тозокко бара жаткан адамдар аз болот. Ошондуктан баардыгыңыздарды чакырып кетет элем, сөзсүз түрдө ошол кызматыңыздарды аткарып бериңиздер. Башка адамдар ысык күндө деңизге эс алыш үчүн, же болбосо чет мамлекеттерге эс алуу үчүн кетишет. Ал эми биз аларга салыштырмалуу бүт баардык убактыбызды болгон эмгегибизди Кудай үчүн арнайлы конференцияны чогуу Кудайдын жардамы менен өткөрүп, алдыга жыла турган адамдардан бололу. Ошол үчүн баардыгыңыздарды чогуу иштеп беришиңиздерди суранамын. Баардыгыбыз Кудайды даңктай турган адамдардан бололу, чогуу сыйынабыз. Биздин ырайымдуу Кудай Ата, Кудай, сиз белгилеп койгон бул дүйнөнүн акырында көптөгөн адамдардын ичинен бизди куткарып алган ырайымыңыз үчүн ыраазыбыз. Эми бир нече убакыт өткөндөн кийин сиз белгилеп койгон бул ырайым убактысы бүтөт дагы каардуу сиздин убактыңыз баштала тургандыгын биз жакшы билебиз. Кудай, сиз берген бул сүйүүгө, ырайымга, түбөлүк өмүргө ээ болгон адамдарбыз. Үмүткө ээ болгон адамдарданбыз. Эми биз дагы көптөгөн адамдарга сиздин сөзүңүздү кайраттуулук менен жеткире тургандай кылып өзүңүз жардам бериңиз. Кудай Ата, бул боло турган конференциядагы көптөгөн адамдар куткарылууга ээ боло тургандай кылып, биз менен чогуу болуп, биздин ар бир кылган эмгектерибиз талаага кетпестен, баардыгы сиздин алдыңызга, сизге жага турган иштерден болушу үчүн каалайбыз. Биздин куткаруучу Ыйса Машаяктын ысымынан сыйындык. Аминь.